Қырсық артынан қырсық. Қағышқан автобустардың оқиясы бір апта мұрын боғым қапчығайында қатталған. Анда көлдігі ес алудан балдар қайтып келе жатқан. Малым болғандай алардың қош тосындағы майы инспекторы алдындағы жол қырсығын көріп тоқтоған. Бірок алардың артынан келе жатқан автобустардың үшіншісі тоқтан албай кейінгісін сөзіп алған. Кесепетінен бір тәрбиеші менен бірнеше бала жарақат алышқан. Негізі мұндай жол қырсықтары өзгеше жай мезгіліне тура келеді. Анткени ес алуға қамынғандардың саны көбейеді. Жыл сайын, мына 20-нчы жылды албасак, анткени пандемия учурунда 20-нчы жылды эсепке албасак, 21-нчы жылы мына 17-нчы, 18-нчы, 19-нчы жылдары июль айынан баштап, сентябрдын ортого чейин ушундай жол кырсыктары абдан көп катталат да. Бул негизи эң негизги жолдордо Бишкек Ош жолу, Бишкек Каракол жолунда. Эмне себептен? Анткени туризм башталат, туристтер көптөрү келет бизге, жол ылдамдыкты сактабайт. Жол эрежелерди сактабайт. Анткени Кыргызстан аймагында бизде ички да миграция бар. Мисалы көптөрү июль, август айында отпускага чыгат. Алар отпуск чыкканда Үскөл областына же мисалы Бишкек шаарынан Ош шаарына барып көрөлү, ошол жерде эс алалы деп ниет менен барышат. Ушундай эле жол кырсыктары абдан көп катталып атат да. Соңку бир аптаны эле алсак, Бишкекте 4000ден ашуун жол эрежеси бузулган. Алардын ичинен Масабалында уна айдагандар 53, машинанын алдыңкы жана каптал терезелерин караңгылатып алгандар 17, айдоочулук күбөлүгү жок транспорт башкаруу 63, жол эрежесин бузган жөө жүргүнчүлөр 160, башка жол эрежелерин бузуулар 3984, ар кандай жасаган бузуулары үчүн убактылуу айып коргоо жайына 383 уна токтотулду. Бүгүндө жалпы эле Бишкек шаарынын аймагында жол эрежесин бузуу фактыларын жана жол транспорт кырсыктарынын алдын алуу максатында атайын пландалган рейдтик иш-чаралар өткөрүлүп атат. План негизинде аптасына бир жолу же эки жолу талдоонун негизинде кайсы көчөдө жол кырсыктары көбүрөөк катталып атат же кайсы көчөлөрдө жол эрежесин бузуу фактылары көбүрөөк катталып атат, ошол жерде атайын автоунааларды токтотуп текшерүү менен рейдтик иш-чараларды жүргүзүп жатат. Негизги максаты ушул айдоочуларды жол эрежесин толук кандуу сакталышын камтоо, жол транспорт кырсыктарын алдын алууга болуп атат. Ошондой учурда мас айдоочуларды, спирт ичимдигин ичип алгандарды техникалык жактан оң абалда эмес автотранспорт каражаттарын аныктоо боюнча дагы биз тараптан тиешелүү иштер Ал арада серепчилер мамлекет айдоочулук көлүктү берүү системасын толук көзөмөлгө алышы керек дейт. Бардык аракет ачык айкын болуш үчүн санариптештирүүнү киргизүү зарыл. 18-19 жаштык балдар 1-2 ай окуп эле айдоочу көбүлүктөрдү алып атат. Кандай жол менен алып атат? Мыйзамдуу жол мененби? Окудубу, окуган жокпу деген абдан көп суроолор бар да. Ошол үчүн биз ошол жерде, ошол мектептерде абдан катуу көзөмөл жүргүзүп, керек болсо мектептин санын кыскартып, анан тышкары ошол унаа кызматына кандай ошол айдоочулар берилет. Ал жагынан да бүт баары мындай санаттыштырүү болуш керек биринчиден. Экинчиден бүт баары ачык айкын болуш керек да, ошолорду бүт шарт түзүшүбүз керек да. Бизде кичинекей Кыргызстанда, биздин мамлекетибиз кичинекей Кыргызстанда жол кырсык менен каза болгондун адамдын саны абдан көп болуп атат да. Мисалы биз Өзбекстанды салыштырмалуу алсак, Россияны, алардын калкы абдан көп, бирок жол кырсыктары аз катталат экен да. Анан тышкары биз мамлекеттик деңгээлде бүгүн коопсуз шаар Бишкек шаарында Чүй облусунда иштей баштады. Ушундай эле керек болсо азыркы күндө мындай негизи бул замандын талабы Бишкек Каракол жолунда бүт жерлерде коопсуз шаар камераларды коюп койсок, айдоочулар ошолорду көрүп жол ындакты бузбайт менин оюмча. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматынын маалыматына ылайык, быйыл өлкө боюнча жол кырсыгы өткөн жылкыга салыштырмалуу 45.5% өскөн. Мэрим Эшимбекова жана Дилябу Бакир уулу, ЛТР Бишкек.